Bir farası bütün mü? Bir gözü bütün. Bunlar, assalamu alaikum. Jalpı kattalıçılar. Nurkej YouTube kanalının görücüleri. Kutman okuşuğa keçinizdir men. Bunlar, bugün buyursa 5-ci çislo. 1-ci ay 2023 yıl. Moskvası boyunca. 17-27. Bunlar, bunu kamri boyunca sizlerge videomu tatkanmız. Bağırınızlardan Allah razı olsun. Kudayga şükür, jakşele tıyınlar tüşü otat. Şu video salgandan kiyin bir sütka ayavay jakşı tüştü tıyın. Anın bağırın sizlerge buyursa bugün maşneni bir serviske alıp gelip polnoy maşneni hazır uşul kevetesini körüp burastar. Murdakı Kia Rio'doy ot aldırıp külüçünü şunday karmatkanga çeyin dogor kılıp sülöştük. 630 minge doğanlar. 630 minge sülöştük. Oşol uaka sizlerge barın körgözöz. Elden kancak çatıştı. Kancak koştuk. Kancak koş aldık. Kanday jardan beri aldık. Anan bul inüüz, mıktıbek inüüz özü. Arjak berjaktan çoğultan akçası kancı oldu. Anın barın sizlerge polni video atçot tartavuz doğanlar. Buyursa Dağı Kotorovuz degen bizden mekendeşler bolsa oşo ekrandagı Sberkarta bol bizden Sberkarta tuğandar Kotoro berseñizler bolot. Allanın razılığы үчүн деп Алла жолуга деп ушул инибиздин машинасын да оңдоп түздөп берсек, буйурса инибиз дагы. Дагы мен толугураак маалымат берип коёюн тугандар, бул машина арендада жүргөн. Арендада жүргөн. Пока 630 000 бул машиненин мындай оңолуп түздөлүп ишке çıkışına. И плюс bunu хозяйны машинаны карматып койгон 2 миллион 200 000 деп сүйлөшкөн экен, как выкуп сыяктуу кылып төлөйсүң деп. Бул машинаны алып чыккандан кийин бул өз дальше карыздарын жабат. Эгер элден акчасы болуп калса, өз да ар жак бер жактан тауып калса, карыз болбой, антип-минтип тауып калса, анан дальше ошол 2 миллион 200 деген болсо, ошонун дагы как выкуп сыяктуу төлөп бере турган болуп сүйлөшүптүр. Анан дагы бүгүн жолугуп сүйлөшөм деп. Анын баарын силерге ошол хозяинди дагы кийинки видеолорго кошконго аракет кылабыз. Эми биз менен телефондон сүйлөшүп атат, бирок телефондон чечилбей атат. Эми чечилбей атат. Өзү 1,600,000 алынган машина экен, наличие акчага. Эгер ошол хозяин бизди көрүп аткан болсоңуз, бул жерде 1,600,000 үстүнө сиз мындай айтканда 600,000 кошуп сурап атасыз. Бул жерде пайданы эмес. Мындай айтканда, мындай акыбалда турганда, пайданы эмес, ошол өзүнүн акчасын бергенге бир мындай өзүңүз ойлонуп көрүп, туура жагына, бул инибиз дагы атайын кылган жок. Бул нерсе дагы сыноо, сизге дагы и плюс бул мыктыбек инибизге дагы сыноо деп мындай туура түшүнсөңүз жакшы болот деген ойдобуз. Анан тааныштары болсо жеткирип коюңуздар. Себеби бул кырсык. Эгер атайы кылып мындай бир башкача жолдор менен атайы кылган болсо, анда ошондой бир принцип менен үстүнө акча кошуп алса болот эле. Себеби мындай учурда азыр ал кылган мен үчүн бир аз туура эмес. Сиздерге кандай бир себеп комментарийге жазып коюңуздар. Себеби 1,600,000 алынган машинени бул эми арендага айдап жүрүп мындай кырсыкка учурагандан кийин мунун азыр расходун дагы уже билип турат. Канча кетишинди плюс үстүнө 600,000 кошуп бересиң дегени мен үчүн бир аз туура эмес. Сиздерге кандай бир себеп комментарийге жазып коюңуздар туугандар. Анан бул жерде полный азыр көрдүк. Өткөндө сиздерге мындай сырттан эле тарткан болчук. Сырттан эле. Азыр мастер менен сүйлөштүк. Кандай эле? Старший. Старший брат наш. Как зовут брат? Дони. Дони брат нам обещал 630 000, 650 000 деди. Дагы. Это больше будет, если 20 человек понимаю, поэтому я тоже скидка делаю человек. 20,000 дагы эме кылды, түштү 630,000 кыскасы моу одна четвертти полный алмаштырат. Бул ходовой жак, моногу бүт балка, салка, моногу даже моногу стойкага чейин кетип калган. Лонжерон вообще жарымынан биягы жок. Бул жакта дагы электричество жагыны көрүп турасыздар. Коробканыкы, теплообменник, термостат, кыскасын айтканда машинени полный от алдырып, мотор коробкасы жакшы экен деп ошентиптир. Могу сыныктарды көрүп турасыздар, ушунун баарыны
восстановить этип, кыскасы от алдырып чыгарып берет 630 000. Андан сырткары бампер, самперлер, потолок, подушка безопасности боюнча бүт жыртылып кеткен. Көрүп отурсуздар. Кыскасын айтканда ушунун баарыны 630 000. Силаштык. 630 000 да, Доня? Да, я сказал цены, брат. Я хозяин тоже объясняю, что коробки мы здесь видели, там все целое. Чтобы все равно, когда вот подрамник меняем, поднимаем его, вдруг где-то там трещина что-то, допустим, да, у меня есть знакомый, приедет там, будет на место, его решит, тоже все помогает, брат. Все. Вот. А так мы здесь изус смотрим сейчас, ничего не сломано, не видим ничего. Все. Вот, здесь просто вот подушка там сломана, подушка, это тоже все поменяем. Все, вот, брат, тебе а тоже там... отдельно спасибо, брат. От души, брат. Стараемся, брат. Все, туганнар. Көрүп отурсуздар. Айтып атат, если могу коробка жактан эми чугунный болот, билесиздер. Эгер сынып-пынып жарака кеткен жерлери болсо, өзүмдө бүт жасай турган балдар бар дейт. Анча-мынча мелочь иштерини полный кыскасы жасатып берем деп атат. Алла разы болсун. Ушунча сервис иштетип атат балдар менен. Салам алейкум. Жакшы, мына ушундай туугандар. Буюрса экранда баягы эле. Эгер көрө электер болсо, уга электер болсо, анан көргөндөр, уккандар болсо, мынакей силерге по факту көрсөтүп берип атабыз туугандар. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Бир тирадагы группаларга бөлүшүп койсоңуздар дагы болот. Кудайым буюрса ушул айдын аягына деп атат. Ушул айдын аягына ушул машинени баардыгыбызда кушу курсан, ушул инибизди дагы мындай жылмайганын көрүп, ушул жерден айдап чыкканын көрөбүз иншаалла. Бир сыйра дуа кылып койсоңуздар дагы болот.